Бир сахаба Алланын элчисине келип, караңгы доордун кандай мыкаачылыгын айтып берет. Бул Азирет Умардын окуясы. Бирок шейх Мухаммад Азирет Умардын башында ушундай окуя болгон деп айткысы келбей атат да. Ошого бир сахаба дейт. Бунун Азирет Умарга болгон урмат сыйы ушунчалыктан келди. Бир сахаба келип, Алланын элчисине караңгы доордун кандай мыкаачылыгын айтып берет дейт. О Алланын элчиси, биз караңгы доордо кыз балдарыбызды тирүү эле көмчүбүз. Менин да бир кызым бар эле. Бир күн апасына: «Муну кийиндир, таекесин алып барам», — дедим. Албетте, аялы мунун эмне иш экенин билчү, анткени таекени алып барам деген сөз апарып көмөм деген сөз эле. Бизде жана кыргызда «баш жаз» деген сөз бар. Баш жаз деген эмне? Бул деген түндө арак ичип, эртең менен болбой калса, ошол башын жаз деген. Өзү кандай жазат аны менен? Ал жазбайт, аны менен кайра жарат деген сөз да. Бирок жакшы сөз жаман жака иштетип алат. Ошол сыяктуу таекеңе алып барам деген сөз апарып муну көмөм деген сөз болот эле. Албетте, аялы мунун эмне иш экенин билчү. Бапестеп өстүргөн байкуш кызы бир аздан кийин аңгекке ыргытылаарын жана тумчугуп өлөрүн билсе дагы, бул жапайылыкка каршы чыкканга укугу жок болчу. Ыйлап сыздап басылмак. Аялым айтканымды аткарды. Кызым чынында эле таекеме бара жатам деп ойлоп, кубанып, ары бери чуркап атты. Аны колунан жетелеп, мурдатан даярдап койгон бир аңгектин жанына алып келдим. Ага: «Аңгекти карасаң», — дедим. Кызым ылдый карап моюн созо бергенде, аны бир тээп, аңгекке түшүрүп жибердим, кулап түшүрүп жибердим. Бирок бир колу менен аңгектин бир жерин кармаганга үлгүрдү. Кыз ойлоду, кулап кеттим окшойм деп, кармап үлгүрүп калды. Бир жактан жанталашып жатса да, бир жактан: «Атаке, үстү башың чаң болуп калды», — деп, кийимимди күбөгөнгө аракеттенип жатты. Кызым аңгектин бурчун кармап калып, түшпөй калды дейт. А мен күрөк менен шилеп түшүрүп атсам, кызым чаң болуп калдым деп, ошо өзү жанталашып атып, бир колу менен менин кийимиммен топуракты күбөп түшүрүп атты дейт. «Атаке, үстү башың чаң болуп калды», — деп, кийимимди күбөгөнгө аракеттенип жатты. Мен буга карабастан, аны дагы бир тээп, тирүүлөй топуракка көмүп салдым. Бул окуя айтылып жатканда, Алланын элчиси жанында жана жанындагылар эчкире эчкире ыйлашты. Ошол жерде отурган бирөө: «Эй пенде, сен Алланын элчисин капага салдың», — дегенде, пайгамбарыбыз: «Айткан адамга дагы бир жолу айтчы», — деди. Ал киши окуяны дагы бир жолу кайтып берет, кайталап айтып берет. Пайгамбардын көздөрүнөн сызылган жаш касиеттүү сакалынан ылдый акты. Алланын элчисинин окуяны кайра айттыруусунда: «Мына силер исламдан мурун ушундай болчусуңар. Исламдын силерге берген адамгерчилик касиетин дагы бир жолу баамдасын деп кайта кайра айттырдым», — деген маанидеги салмактуу ой жаткан эле. Биз эмнеге айтабыз кыздар төрттөн өлдү, 15 кыз, 17 кыз деп? Эмнеге айтабыз күйүп өлдү кыздар деп, урматтуу бир тууганым? Анткени бизде исламдын жоктугун ошону менен кайра айткыбыз келип атат. Эгерде бизде дин болгондо, ошол үйдөгү эркектердин намыс болгондо, абийир болгондо, ыйман болгондо, саждага жыгылганда, маселе укканда, пайгамбар тааныганда, кыздар аяка барбайт эле, өрттөнбөйт эле, өлбөйт эле, биз мынтип сүйлөбөйт дагы эле, урматтуу бир тууганым. Демек, ошол коомдогу Мухаммед пайгамбар кандай муктаж болгон болсо, биздин коом андан дагы муктаж болуп атабыз. Анткени биз аларго, алар мейли жаңы төрөгөн кыздарды көмөт экен, а биз деген тирүүлөй баскан, акыл эс берген, өзүн сактап кала турган кыздарыбызды дагы көмүп атабыз да. Булардыкы оңой экен, булар деген айта албайт экен, көмүлүп кала берет экен. А биздики окуу жазууну билген чоп чоң кыздарды апарып сойкулукка салып берип, тирүүлөй көмүп атабыз да. Демек, биздин абалыбыз ошол араб коомунун абалынан дагы бетерирээк, дагы жаманыраак экен, урматтуу бир тууган. Ошол сахабанын айткан ачуу чындыгынан түшүнүктүү болгондой, ал кездерде жалпы эле адамзат дүйнөсү оор каатчылыкка баткан болчу. Караңгылыкта чөлдүн мыкаачылыктары көбөйүп, күн өткөн сайын терең аңгектер казылып, канчалаган жаш наристелер тирүүлөй тумчугуп өлүп турган. Ал кездеги адамдардын кара өзгөйлүгү менен мыкаачылыгы жырткыч айбандардан да озуп өткөн. Арсайган азуусу жоктор, жашоого укугу жок алсыз сыяктуу ошол азуулуулардын таламайында чайналууга мажбур болгон. Ушинтип коом катуу башаламан болуп, мындайды токтоторго айла да жок эле. Дин болбосо, урматтуу бир тууганым, азуусу бары азуусу жогун, күчү бары күчү жогун басып кете берет, тебелеп кое берет. Адам айбандан дагы арзан болуп калат. Күчтүүнүн сөзү сүйлөп, таанышың болсо таңкасың, таанышың жок маңкасың деп, маңка бойдон калып кете бересиң. Анткени дин жок болгон үчүн.